мына 2-3 күндөн бери маалымат каражаттарынан материалдар тарап атат, элдерден көп кайрылуу болуп атат да. Автомобилдердин мына таможенный пошлинасы жакында 10 эсе көтөрүлөт депчи. Ушу боюнча эмне сүйлөшүүлөр болуп атат? Евразиянын алкагында биздин автопаркты жаңылаганга мүмкүнчүлүк алганбыз да, 2 жылдык льгота алганбыз, эми бул түгөнүп баратат экен. Узартабызбы же узартылбайбы, ошону айтсаңыз. Рахмат, бул аябай кызыктуу суроо болуп атат. Азыркы күндө жана биз Евразиянын алкагында изъятие алганбыз. Ошол изъятиянын убактысы азыркы күндө мына 31-декабрда 2019-жылы бүтөт. Бирок биздин мүмкүнчүлүк бар, ошо ЕЭКке кайрылып ушул мөөнөттү узартууга. Бирок азыр ар кандай консультация болуп атат. Бул эми негизи азыр Евразес мамлекеттери бир рынок, бир базар болуп калды да, анан ар бир мамлекет катышуучулар бул өзүнүн баягы автопромун колдогонго багытталган да. Анан ошонун алкагында бул аябай чоң суроолор болуп атат. Анан биз ушул суроону азыр өкмөттө кеңешме жүргүзүп атабыз. Ошонун алкагында буюрса алдыга жылабыз. Мен ойлойм, бул керек биздин элдер үчүн да, себеби биз же болбосо ошол Евразиянын алкагындагы заводдорду мен сүйлөшүп ушул жерде өкүлчүлүктөрүн ачышыңыздар керек да. Себеби биздин ишкерлер эми аракетин кылып атат, тилекке каршы мына 2 ай калып атат, үлгүрөбү үлгүрбөйбү билбейм, бир топ коопчулуктар бар да. Ошонун негизинде элдерде да баягыдай мындайча айтканда паника болуп атат да. Баары машине ташып эптеп машина алып алайын деп эртең дагы күйбөсө болду биздин бизнесмендер 2 жыл мурдагыдайчы. Баары машина алып келип алып, анан машинанын баасы түшүп кетипчи. Ошон үчүн хотя бы 1 жылга жылдыруу боюнча сиздер катуу сүйлөшүүнү жүргүзсөңүздөр, мен ойлойм бул дагы биздин баягы автопаркты жаңылаган мүмкүнчүлүк болот эле да.